Салам, достор! Жаңы платформа бүгүн старт алды. Ушул платформага бүгүн акча салып, анан ушул платформада иштеп көрөйүн деп атам. Акча салыш үчүн бул жерди басасыздар, басып туруп, анан бул жерден адрести копировать этип алып, ушул адреске акча которобуз. Акча TRC 20га которобуз. Акча 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Андан кийин, келгенден кийин, мынакей, мындай болуп түшөт акча. Мына, бизге 10 доллар салганыбыз үчүн VIP 1 ачылды. VIP 1 10 доллар экен. Анан бул жерге киребиз дагы, заданияны аткарабыз. Мынакей, 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар 50 цент иштесек болот экен. Азыр бул жака кирип, анан withdraw ты басабыз и акчаны чыгарууга коебуз. Адрести Trust Wallet тен алып атам терс. Мына, достор, балансыбызда 3,5 доллар турат. 3,5 доллар деп жазып алдык. Анан бул жерге паролду жазып алдык. Паролду жазып туруп, эми confirm ду басабыз. Бул жерди карап турабыз, кетип атат, ожидание болуп. Мынакей, успешно кетти. Эми бул жерди басып, анан бул жерди басып, акчаны көрсөк болот. Мынакей, 14төн 15 мүнөт өткөндө 3,5 долларды чыгардык. Балансыбызга дагы Trust Wallet ке келип түштү. Мынакей, 678 бар болчу. Обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 681 болду. Биздин баланска 3,5 доллар, 312 сом 14төн 15 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келди. 14төн 15 мүнөт өткөндө 3,5 келип түштү биздин баланска. Ушул сайттан чыкты. Бул жактан дагы 25-и, 12-ай, 2023-жылы 14төн 15 мүнөт өткөндө 3,5 доллар чыгарганбыз. Биздин Trust Wallet кошелек ке келип түштү. Эми VIP тарифтери боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифин 10 долларга сатып алып, күнүнө 3,5 доллардан иштесек болот экен, эч кандай бонус бербейт. VIP 2 тарифин 108 долларга сатып алып, күнүнө 68 доллардан иштесек болот. VIP 3 тарифин 398 долларга сатып алып, күнүнө 198 доллардан иштесек болот. Андан кийинки тариф VIP 4 тарифи 688 долларга сатып алып, күнүнө 398 доллардан иштесек болот. Андан кийинки тариф VIP 5 тарифи 999 доллар, күнүнө 598 доллардан иштесек болот. VIP 6 тарифи 2899 доллар, күнүнө 1880 доллардан иштесек болот. Калган VIP тер менен дагы ылдыйга түшүп таанышып чыксаңыздар болот. Биз 10 доллар гана салдык, себеби риск бар, достор. Риск бар үчүн 10 доллар гана салып, 10 долларды риск кылып, бүгүн эле 3 доллар 50 центтен чыгарып алдык. Ушундай, достор, жалпысынан. Анан, эгерде бир нерсени түшүнбөй атсаңыздар, бул жерде админ менен байланышып, админден жардам алсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, көбүңүздөр орус тилин ыңгайлуу көрөсүздөр. Ошону тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор. Анан ушундай сайт экен. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Биз бул сайтка риск кылып, 10 доллар салып, бүгүн эле 3 доллар 50 центтен чыгардык. Акчасы секундта келип түштү. Риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ошол риск бар экенин унутпай иштесеңиздер болот. Тынч болуңуздар.